dinden çıksan da elden çıkpa деген макал экен. Айрыкча ушул маселеде айтат болуңуздар, динден чыксаң да элден чыкпа деп, мына ошол бүгүнкү күндө карантиндин келиши менен кээ бир адамдар ушунда бир динден чыгып кете турганчалык деңгээлде пикирлерин ортого таштап, дин менен иши жок, бир келдиңби бир жашады деп, акырет менен иши жок, антип жашашты айбан дагы билет. Акырет менен иши жок. Бирок айбан бизден жакшыраак. Анткени айбан дүйнөгө жаралгандан бери айбандыгын аткарып отурат. Ит дүйнөгө келгенден бери иттигин жасап атат. Эшек дүйнөгө келгенден бери эшектигин жасап атат. Крокодил дүйнөгө келгенден бери крокодилдигин жасап атат. Же көрдүңүзбү бир крокодилдин мен крокодилден чарчадым, мен эми фил болгум келет деген. Жок, дүйнөгө жаратылган ар бир махлукат өзүнүн милдетин аткарып атат экен, анда адам дагы өзүнүн милдетин аткарсын. Бүгүн кудай жок деп төшүн капканда, кудайыңызга гана көрүнүп койчу мага дегендер кулак сал. Кудай жок деп коюп, бир бөлмөгө гана камалып алып, көрүнбөгөн вирустон коркуп жатасың го. Эмне дейсиң буга? Ошондон келиңиздер, кудай жок эмес, бар. Ааламды башкарган Аллах коронавирустагы вирусту да башкарат. Эгер да Аллахтын буйругу менен ушул адамга кир жана ушуну өлтүр дей турган болсо өлүп кете беребиз. Ошондон урматтуу бир тууганым, Аллахка ишен жана дениңден да чыкпа, элиңден да чыкпа, туура жүр, туура жаша. Саналуу өмүрдө ибадатыбыз менен туура жашай өтөлүчү.